Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Жалал Абад шаары, 26-март, алтын ценаларын дагы бир тартып силерге билип өтүп кетелик, туугандар. Видеоду көрүп аткандар лайк кнопкасын басып койгула и каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула. Туугандар, мен атайын азыр сурап, мына магазинден ценаларды билип өтүп кетейин деп келдим силерге. Ассаламу алейкум, аке. Бул кечээ күнү сизден кичине видео тарткан болчубуз, ошо сураныч боюнча мыналарды ценаларын тартып билип өтүп кетелик деп келдик, аке. Сиз мына азыр наборлор чыгарып койдуңуз, ошонун ценаларын мындай тартып көрсөтүп өтүп кетелик туугандарга. Так, мыналарыңыз канчадан, аке? Булардын ценасы 28-29 барат. 28-29 миң. Эски алтын. Эски алтындан, а бул Союз алтындан, а? Эски алтындан. Мына эми эски алтындан. Эски, бул 45 000 турат. 45 000 сом, а бул баягы граммажы канча болуп калат мына? Граммажы бул 10го жакын чыгып. 10го жакын граммаж, э? Примерно ошого барат. Мыналар уже жаңыданбы? Жок, бул эски. Эски, бул дагы эски. Союз бул дагы. Союз. Канча акчасы, аке, бунун? Бул акчасы 28 000. 28 000 сом, а? Так, мыналарыңызды айтып өтсөң. Якутский шейка булар. Якутия? Якутский. Якутский. Акчасы канча сом, аке? 50 000ге барат. 50 000, э? Акчасы 50 000 сом экен, туугандар. Мына наборлор бар экен, мына үч набор, ушулар төрт набор. Ценаларын айтып өтүп кетиң, аке, кольцосу менен. Булар 50 000ге барат, булар дагы. 50 000 сом, а мына набор. Мына эми 50 000 сом. Грамм 3,5 миңден булар. Камушкасы бар. 3,5 миң сомдонбу? Грамм Граммы 3,5 миң сомдон болот экен, туугандар. Камушкасы. Так, камушкасы менен, ооба. 60 000 болуп калат. А, мынунуңуз 60 000 сом. 60 000 сом. Так, фокустунда бул. Бул 17 Ооба. грамм чыгат. 17 грамм, 60 000 сом экен, туугандар, мына комплект. Так, бунуңузду тартып өтүп кетейин. Бул где-то бир 27-28ге барып калат. 27-28 миң сом, а? Булар 27-28 миң сом экен, туугандар, мына. Көргүлө. Так, мына набор. Советский алтын экен, туугандар. 83 000 сом. Жок, 83 пробасы. А, 83 пробабы? А, 583. 4200дөн грамм. 4200 сомдон грамм болот мына. 42 000 болот, 10 грамм. 42 000, 10 грамм экен, э? Так, мынунуңуз көрсөтүң, аябай сонун экен бул. Бул 24-25 миң барып калат. 24-25 миң сом, а? Грамм 4,5 миңден булар. Буну граммы 4,5 миң сомдон экен, туугандар. Так, и мынунуңузду тартып. Якутия. Бунун граммы 4,5 миңден. 4,5 миң сом граммы. Келгенде карап беребиз. Арзан десе арзан беребиз. А, буну өзү акчага карап бул берет. Ооба. Ушундай, туугандар, ценниктерди көрсөттүм силерге. Бул бир видео ушул чисто ушуларды тартып өтүп кетейин. Каналга катталбагандар каналга катталып койгула, туугандар. Лайк кнопкасын басып, биз менен бирге болуп тургула. Биз дагы ушу брат менен дагы видеолор чыгарабыз, ценниктери менен силерге алтындын бааларын көрсөтүп өтөбүз, туугандар.